Саламатсыздарбы? Кыргыз тилин бат үйрөнөбүз. Канткенде кыргыз тилин бат үйрөнөбүз. Анда бүгүн сиздер менен сүйлөм мүчөлөрү жөнүндө болмокчу. Сүйлөм мүчөлөрү экиге бөлүнөт. Жакшы кунт коюп дептилериңерди алып жазгыла. Алар баш мүчөлөр жана айкындоочу мүчөлөр болуп. Баш мүчөлөргө ээ жана баяндоочу кирет. E менен баяндоочу кирсе ал жалаң сүйлөм болот. Аныктоочу, толуктоочу, бышыктоочу булар айкындоочу мүчөлөр. E бир сызылат, баяндоочу эки, аныктоочу толкун-толкун, толуктоочу үзүк-үзүк, бышыктоочу үзүк-чекит. Анда балдар сүйлөм түзөбүз. Кана ушул көрүнгөн сүрөт сүрөттөрдөн сүйлөм түзө баштайбыз. Сиздер менен Максуда Жеке болду. Кийинки сабакта жолугушканча.